Ассалому алейкум, урматтуу кой сүйүүчүлөр, кандайсыздар? Кутмандуу күнүңүздөр менен. Бүгүн мен сиздерге өтө сапаттуу, линиясы тектүү кочкорду көрсөтүп берем. Мыногу сындуу келишкен, баары талашып кете турган кочкор сатыкка коюлду. Кочкор сиздерге дароо жакса керек. Учурда мен Бишкек шаарынын түндүк тарабында, Объезднойдун боюндагы мыногул жерде аэропорттун мосту бар, туугандар. Объездной менен аэропортко кеткен трасса бар, үстүндө мына мост бар го, ошол жерде, Степной деген айылда турам мен. Ушу Степнойдон могу 80дин небереси сатылат экен. Бул өзү Кара Балтадан келген экен. Буюрса, эки бул, а эки, бул эки тиш экен, туугандар, эки тиш кочкор. Бир аз колго жакшы көнбөптүр. Щетка жүн, мына карашан кочкор, кулак баштары, сөөгү, экстерьер, чистота. Чистотаны карап коюңуз, тазалыктычы. Жүн мощный, машалла. Куйругу дагы өтө мощный экен, тартылып турат. Казак туугандар да ушундай тартылган куйрукту сүйөт, өзбек туугандар дагы, түштүк тараптагы могул жака да жага берет экен да. Бул уже мына кочкордун көрүнүшү, любой көргөн адам талаша турган кочкор болуп калыптыр, туугандар. Эки тиш. Так, койго коюлду да булар, а? Мына кой, могу койлор. А мына койлор менен аралашып эле жүрөт экен, туугандар. Бирок колго азыраак кармалып тур кочкор, ачыгын айтканда. Параметрлери кандай болуп калат? Параметрлер белгисизби? Мунун ээси алысыраакта, туугандар. Азыр мына коңшулар чыгарып берип атат. Бул жака келиш керек эле. Өтө больницада срочный иши чыгыптыр дагы. Өзү келе албай калды. Мен бул жакта туруп көрсөтүп атам. Бул жактар коңшулары. Ээсинин номерин жазып коем. Чаласыздар. Толук маалыматты ошол жактан аласыздар. Мен кулактарын чамалап туруп мен сиздерге айтып берейин. Мына где-то 19, туугандар. Кочкордун кулагы. Ошол. Чистота. Кочкор мощный. Мощный кочкор. Жетеги жок экен да мунун, а? Жетегин. Жок, жаш экен мунун. Жумурткаларынан билинип турат го кочкор. Тишини бир ачып көрсөтсөк болобу экөөлөп, а? Чарсыраак кочкор экен. Тишти жаңы жарып тур, туугандар. Экинчиси уже тегизделип жетейин деп калыптыр. Мына жерде кандары бар экен. Кочкор тишти жаңы жарыптыр. Жашыраак кочкор экен бу. Кара Балтадан келген дейт. Жетелей аласызбы эми ичине? Жетелесе баягы башын жерге салып урса, фигурасын бузуп алат экен да бу. Мына бош коюп жибериш керек экен, анан көрсөтүш керек экен кочкорду. Бош коюп жибер. Кош. Ох. Койлор менен чыгарсынчы бери. Бери чыгар. Бул жакта баары эле мындай лента жип менен коюп жиберген кочкорду ошондой кылып коюптур. Кочкор мощный экен. Мына кочкорду жактыргандар болсо чалыңыздар, баасын айта берейин сиздерди күттүрбөй. Баасы да канча коет деди соседиңиз? 85 миң сом экен, туугандар. Түшүп берет экен, 85 миң сом түшүп берет экен мына кочкорго. Жаккан болсо сөзсүз байланышыңыздар ушу кочкор. Жолго чыгарып айдасак болбойбу? 85 миң сом кеми бар. Рабочий кочкор. Чисто дыйкандан алып атасыздар. Жолго айдагын ана койлорун. Бир кой бергиле, бир тартса. Кой. Жигимей кой жибербе. Кой жиберем жигимей. Болду. Мощный кочкор. Мен кочкордон эмнени көрсөм айтып туугандар, өзүнө тыккан кочкор, куйругу өтө идеал кочкор. Чистотасы, куйруктуу фигураларын алып жүргөнү менен сиздерди сөзсүз ортот мына ушу кочкор. Бойлорун билбедим, менде метр жок. Ээсинен чаласыздар, ооба, 80 небереси дедим. Линия 80. Желкелери, белдери түп түз экен. Машалла. 85 миң сом кеми бар дейт, чала бериңиздер, туугандар.